Кара каштуу карындашым, көтөргөнүң сотка, ресторанда, кафелерде ичкендериң водка, жашаганың Кыргызстан, кийимдер Европа, бийлегениң зарубежный, түшүнбөсүң точно. Карындашым, кыргызсыңбы, кыргызча сүйлө. Кыргызымдын кызы болгон конкретно үйдө карышкыдай караңгыда карганып жүрбө, кыргыздардын жигитинен башканы сүйбө. Карындашым, катталарга каяша айтпа, жамандарга жанашып, жаман жолго баспа, жигиттердин кулагына илбегин лапша. Карындашым, короче, адиңдан ашпа, ислам динди таза карман, башка динге өтпө, динибизге даават кылгын, эгер тилиң өтсө. Кыргызстанда жашайсың кыргыз кызы болуп, башка элдер суктанышсын кыргыз кызын көрсө. Кыргызстан таза экен деп баардыгы жыйылды, кыз жигиттер чачып турат, расход кылып тыйынды. Америка, Япония, Кытай дагы таң калды, кыргыздарын тээп жүрөт немецкий БМВ. Карындашым, разборщик, аткан адам киллер, кудай билет, жаңы замандагы чыгат кимдер. Көчөдөгү бомж дагы сүйлөгөнү орусча, Кыргызстанды басып кетти түшүнүксүз диндер. Компьютер вирус адамдарды бөлдү, сасык тумоо, спидтен канча адам өлдү. Террорист, криминал, коррупция живой деп шек санаган мамлекеттер бири биринен көрдү. Бөрүлөрдүн түшүнө кой киргени анык, артисттердин түшүнө той киргени анык, жигиттердин түшүнө кыз киргени анык, сулуулардын түшүнө биз киребиз анык. Проблема турмушта боло берет, шашпа. Карындаштар, короче, намысыңды сакта. Любой нерсе гарантия, акча болсо чечилет. Эң биринчи, карындаш, ден соолукту сакта. Өмүр ушундай, карындаш, өтө берет, токтобойт. Бүгүнкүсү эртеңкиси таптакыр окшобойт. Тириксиңби, живойсуңбу, жашап калган, замандаш. Өлдүң, өчтүң, сени эч ким, сени эч ким жоктобойт.